بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى مختار ايتيب پیغمبر روز محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم غا سلام صلوات ايتيب بүгүн кайрадан сөзүбүздү баштайбыз. Урматтуу бир туугандар, биздин көрсөттүүбүздү эфирде өзүңүздөрдүн пикириңиздер же бүгүнкү темага байланыштуу ой пикириңиздер болсо, аларды биз 22:10 SMS билдирүүсү аркылуу биз күтөбүз. Урматтуу бир туугандар, биздин бүгүнкү сөзүбүз замзам суусу туурасында болмокчу. Илгери улуу тоого чыккан барбы, улар этин жеген барбы деп айта турган болсо, азыр ошол Мекке деген жерге барган барбы, замзам суусун ичкен барбы деп ошол жөнүндө кеп козгомокчубуз. Замзам касиеттүү суу, чындыгында бул суунун фазилеттерин айта берсек түгөнбөйт. Ушул туурасында бир азыраак маалымат бергибиз келди. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн мубарак хадис шарифтеринде айтат: ма о замзама лима шуриба лаху, замзам суусу эмне үчүн ичилген болсо ал дал мына ошол нерсе үчүн болот дейт. Демек биринчи маселе, адам замзам суусун ичкенде ниет кылып ичиш керек. Курсагы ач калган болсо курсагы тоер, эгерде үшүп кеткен болсо жылыр, эгерде ысып кеткен болсо салкындар, эгерде курсагы ачык болмосо курсагы тоер. Айтор ооруп аткан болсо Кудай Таалам шыпа берет. Айтор ким кандай гана ниетте кылбасын, ошол суу сөзсүз түрдө анын ниетине жетүүгө себеп болот дейт. Имамдардын арасынан өзүнүн хадис илими боюнча ашып түшкөн аалым, даңктуу аалым Ибн Хажар Аскалани бул заттын дагы бир Мунаббихат деген китебин биздин даңктуу аалымыбыз Молдо Савур ажекебиз которуп экинчи басылышын азыр эл журтка сунуштап турат. Жеке эле аны которбостон ошол китепке үндөшкөн өзүбүздүн Молдо Шама жана башка Калыгул бай уулунун, андан сырткары Дүшөнбек ажынын, андан сырткары Жусуп бабабыздын Бала Сагымдын мындай бир берметтерине бейттеринен дагы кошуп атайын бир көлөмдүү эңмек чыгарды. Айтор мына ушул Ибн Хажар Аскалани замзам суу ичкенде о Кудай Таала мага имам Захабидин илимин бер деп дуа кылчу экен. Бирок ушунчалык замзамды ниетме ичкендиктен бул адам имам Захабиден дагы ашыгыраак аалым болуп кеткендигин тарыхый булактар тастыктайт. Андан сырткары үлкөн аалым имам Шафии дагы ошол достору менен жолдоштору менен кээде жарышып жаатканда жанын ого түз тийбестен кыйналып анан замзам ичкенде дуа кылыптыр дейт. О Кудай Таала менин аткан жагым, огум түз тийсин деп. Ошондон кийин 10 ого атсам 10 баардыгы, 7 ого атсам 7 баардыгы таамай тийчү бол деп айткан жери бар. Андан сырткары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын осуятында айтылынат: замзам суусу жер бетиндеги эң касиеттүү, эң жакшы суу деген осуяты бар. Кудайга шүгүр, азыркы учурда ажыга барып келгендерибиз жана башка туугандарыбыз дүкөндөрдө ошол замзам суу кеңири таралып ошону ичип атабыз дагы. Анан ошонун касиетин, ошонун бир жакшы жерин билбей калабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: замзам суусу бул дүйнөдөгү эң жакшы суу, бул курсак ачкан адамды тоюнтар суу, ошондой эле мына ушул суу ооруган адамга шыпа бере турган суу деп айтат. Эгерде бир адам ооруп турган болсо, анда ошол ооругандыгына айыгып кетүүсүн тилек кылып мына ушул суудан иче турган болсо, Кудай Таалам ага шыпа берер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын осуяттарын мыктылап үйрөнгөн аалымдардын бири Али Тантави, андан жакшы билебиз. Али Тантавидин үкөсү Шейх Саид Тантави бул зат акыркы 10 күндүк болгондо ажыл ороз айынын ошол Каабага кирип Байтулланын ичинде ошол жерде 10 күн эч кандай тамак ичпестен замзам суусу менен гана курсагын тойгузуп ошол жерде ашрул авахирди өткөргөндүгүн баардыгыбыз билебиз, урматтуу бир туугандар. Ошондуктан сиздер мына ушул замзам туурасында бир жакшы маалыматтарды алып алсак деген мааниде. Андан сырткары бул замзам суусунун касиети ушунда турат: бул бейиштен алынган суу, анткени бейиштеги булактардын бири менен ташкан суу. Кээ бир адамдар Индияда, кээ бир адамдар Түркистанда, кээ бир адамдар башка жерде замзамдын дагы бир булагы бар экен дейт. Булардын баардыгында эч кандай так маалымат жок, бирок ошол маалымат туурасында турат: ал замзам бейиштен келген суу, ошол бейиштеги булактардын бирине байланышкан суу деп айтсак албетте туура болот. Замзам суусунун дагы бир касиеттүү, урматтуу бир туугандарым, замзам суусун ичкенде адамдын курсагы толуп, кабыргалары, капшыты толгонго чейин ичүү
жүрүүсү керек болот. Анткени ошентип толо ичкен, тоо ичкен адамдын эки жүздүүлүктөн, мунафыктыктан жүзү арыз болот, мунафыктан кутулат, ошондой эле өзүнүн ыйманынын бекем экендигинен кабар берет. Бизге келген суроолорго келе турган болсок, ассаламу алейкум, 10 жылдык, 20 жылдыкка шарият кандай карайт дейт. Албетте бул жөнүндө Facebook'та менин жеке баракчамда, андан сырткары Насат медианын баракчасында ошол 10 жылдык, 20 жылдык боюнча жана кээ бир салт үрп адаттар боюнча биздин сөзүбүз жарык көргөн. Айта турган маселе 10 жылдык, 20 жылдыкты негизинен тыюу салынбайт. Анткени адам ошол өзүнүн бүткөн мектебине барып, өзүнүн устаздарына жолугуп, аларга болгон сагынычын таратып келгендиги албетте бул жакшы нерсе. Бирок ошондон кийин жанагыдай кыздар балдар чогулуп алып, өздөрүнчө вечер кылып, анан той кылып, эркек аял аралашып, ит мышык болуп, мас болуп, анан дагы бири бирине кыйын экенин көрсөтүп, рыя кылып, колунда жок нерсесин бар деп, коңшулордун кийим кечегин сурап кийип барып, ошону менен ысырапкорчулук кылат, ошону менен мен сенден кыйын деп бир жарыш көтүп алгандык албетте шарият муну каалабайт. Демек ошол жыйналыш болуп бүткөндөн кийинки жанагыдай бир тойлордун баардыгын жыйнаштырып койгон болсо туура болот. Ал жерде көптөгөн арам иштер аткарылат, ал жерде махрам, беймахрам адамдарга сөз айтылынат, ошонун баардыгын шариятыбыз четке каат. Урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мүнөзү кандай болгон, ошол жөнүндө айтып берсеңиз дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын мүнөзү Курани Карим болгон. Пайгамбарыбыздын аялы Айша экебиз айтат, кана хулукул Куран, пайгамбарыбыз алейхисаламдын кулук мүнөзү, адеп ахлагы Куран болгон. Тагыраак айтканда тирүү басып жүргөн Куран болгон дейт. Бирок кээ бир адамдар туура эмес түшүнгөндөй, пайгамбарыбыз сылык болгон десе, пайгамбарыбыз эч качан ачууланбаган дейт. Бирок пайгамбарыбыз эгерде шарият иши бузулуп аткан болсо ачуулангандыгы жөнүндө атайын жазылган китептер дагы, бүтүндөй китептер дагы бар. Замзам суусу менен уютулган суу касиетин жоготпойбу? Жок, жоготпойт иншаалла. Ошол сууга замзам суу кошуп уютуп туруп иче турган болсо кадимки замзамдын касиетин берет. Анткени замзам суусу ээрчитет, ээрчибейт, ал өзүнүн генин башкаларга тартып алат, башка бирөөнүн генин кабыл албайт. Демек замзам суусун уютуп ичкен болсо болот. Албетте бул жөнүндө курулай эле сөз эмес, муну балким кээ бир адамдар түшүнбөйт. Пайгамбарыбыздын убагында бир жамаат келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан сурашты, Аллахтын элчиси, бизге сууга дем салып бериңиз, ошол дем салынган сууну апарып өзүбүздүн ооруп аткан адамдарга ичирелик дагы, ошол сууга албетте биз мындай жараларына сүйкөйбүз дегенде, пайгамбарыбыз дааратталып, анан дааратттан ашкан суу менен, эгерде ичтен дааратталган болсо ошол ашкан суу менен ошого пайгамбар дем салып берген. Алар айтышты, Аллахтын элчиси, мына ушул суу, биз 10 күндүк жолдо жүрөбүз, аптаптын ысыгында кайнап бууланып жок болуп кетпейби дегенде, түбүндө бир аз калганда үстүнө башка суу толуктап кете бергиле, суу өзүнүн ошондой касиетин жоготпойт деген дагы. Муну ошол сыяктуу дем салынган суу сыяктуу касиеттүү суу болгондуктан, замзам суусуна дагы сууну кошуп тура берсек жоготпойт. Уютулган сууларды замзам катары ичип, ар бир ичкенде ниет кылып ичсек жакшы болот. Андан сырткары замзам ичкен адеп ахлактарынын бири, замзамды туруп ичет, кыбыланы карап бисмиллахир рахманир рахим деп ичип, анан үч уртайт. Ар бир уртаганда бисмиллахир рахманир рахим, альхамдулилля деп дагы бисмилла айтып ичип, дагы альхамдулилля деп дагы бисмилла айтып ичип, анан каалашы жандан альхамдулилля деп өзүнүн дубасын айтып тилегин кылган болсо Кудай тарам иншаалла кабыл кылат. Салам алейкум, замзам сууну иште болобуз, иште бөлөбүз кыздарга. Кыздар ичсе болобу дейт замзам сууну? Кыздарбы, балдарбы, аялдарбы, эркектер, айырмасы жок, ар бир инсан ичип ошондон өзү шыпа кылып пайдаланса болот. Ал эмес перзент чоң адамдар дагы менен перзент үмүт кылып ичкен болсо Кудай таалам иншаалла перзент берет. Сизге чың ден соолук каалайм, сизге чоң рахмат дейт Кудай таалам. Сизге дагы чың ден соолук берсин, тилеген тилектериңизди берсин, жакшыга шерик кыл, жамандан алыс кылсын. Обас оомат тайбас таалай насип кылган болсун. Деги эле элибизге Кудай таалам бактылуулук берген болсун. Мына Кудайга шүгүр, жазга жетип, жайга жетип калдык. Мына ушул каникулда балдарыбызды, кыздарыбызды бош койбостон жакшылап карасак, ошолордун убактысын үнөмдүү пайдаланса жакшы болмок. Анан учурдан пайдаланып мен дагы бир жакшы окуяга айтып келгим келип турат. Мынагы өзгөчө беш бармак деген кыргыздын нукура бир тамагын даңазалап, ошол тамакты беш бармактын түрлөрү менен берген, ошол кыргыздын калпагындай, кыргыздын желегиндей, камчысындай, кыргыздын манасындай бир, кыргызды кыргыз катары сезип, кымызындай болуп, анан жегенде кыргыз
сезип тура турган ошол беш бармак жасаган биздин бир тууган досубуз Айбек мырза дагы мына кечөтөн баштап беш маал намазга жыгылып баардыгыбыз сүйүнүп турган убагыбыз. Анткени ар бир кыргыз атуулуу ошол өзүнүн исламы менен, өзүнүн мусулманчылыгы менен, өзүнүн беш маал намазы менен кыргыз деп айтар элем. Урматтуу Айбек мырза, Кудай таалам сизди беш маал намазга жыгылганыңызды кабыл кылсын. Ошондой эле намазга түшө албай жүргөн баардык бир туугандарыбыз да Кудай таалам үзбөстөн намаз окуп жүргөнүн Кудайым кабыл кылсын. Аны мен айтар элем, урматтуу бир туугандарым, келгиле өзүбүздүн кийимди кийелик, өзүбүздүн сөзүбүздү сүйлөп, өзүбүздүн тамак жегенде үйрөнөлүк. Кээде биз башка бир элдердин тамактарын жеп олтуруп, кыял мүнөзүбүз дагы, жоругубуз дагы ошолордой болуп кетип атат. Кээде чабалышкан тамакты деле жеп алып, мындай бир жел чыгарып басып жүрүшөт. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, келгиле кымызды ичелик, өзүбүздүн беш бармакты жегенди үйрөнөлүк, өзүбүздүн сасынабызды билип, ошол эле учурда нукура кыргыз бойдон нукура мусулман болгонун дагы эсибизден чыгарбасак деп мен айтар элем. Тамеки чеккенден кийин дарат алабы же албаса деле болбойбу дейт? Болобу деп сурасаңыз туура болот. Албетте тамеки чеккенден дараты бузулат деп айтпайбыз, бирок тамеки чеккенден кийин оозун күлдөп жууш керек. Анткени ошол жер сасып калат, ал сасыкчыт менен мешитке киргенге болбойт. Шарият аны тыюу салат. Макрух тахримиге чейин, макрух танзихи деп айткан аалымдарыбыз бар. Салам алейкум. Ата эненин уруксаты жок никелешсе болобу дейт? Эгерде сиз кыз киши болгон болсоңуз, анда ата энеңиздин уруксаты жок никеге турсаңыз болбойт. Кыйылган никеңиз дагы ошол токтоп турат ата эненин уруксатына чейин. Ал эми эркек бала болсоңуз деле ата эненин батасын алганыңыз жакшы болот. Урматтуу бир тууганым, ата эненин уруксаты жок нике кыйып бул акмак болбош керек. Бир күндүк ошол жанагы авириңдин шахватына моюн бербей туруп ошентип ызычу кылганың бул сен адамгерчилик төмөн кеткенден болот. Баланы ата энеси тарбиялап үмүт кылып чоңойтот, ошол балам жакшы болсо экен деп. Анан сен ошентип ыштаныңын ычкырыңын алдың жетпестен уруксат жок нике кыйдырам дегениң бул акмакчылык деп айтар элем бир тууганым. Кудайдан корк, орозо тут, насип кылса баардык ордуна келер дейт элем. Сизге чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Ошентип бири бирибизге бири бирибиз рахмат айтышып отурган болсок, албетте бул жакшы нерсе. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким пенделерге, инсандарга ыраазылык билдире албаса, бул инсан Аллахтын дагы ыраазылыгын жайына кое албайт деп. Кудай таалам баарыңарга ыраазылык берсин. Мен дагы силерге рахмат айтам. Эгерде силер ушул жерди көрбөсөңөр, билбесеңер, укпасаңар, анда биз дагы кимге сүйлөйт элек? Демек бирибиз менен бирибиз пайгамбардын мурасын бөлүшкөнүбүзгө силер дагы чоң себепсиңер. Кудай таалам баарыңардан ыраазы болсун. Экинчи аял болуп тийсе болобу? Албетте болот. Экинчи, үчүнчү, төртүнчү болуп дагы тийсең болот. Кудай таалам ниетиңин кабыл кылсын, жакшы жерге жеткирген болсун сени. Ажеке халал сауна деген болобу? Деги эле саунаны арам дегенде, сауна деген бул өзү мончо, жанында бир бассейни бар, жанагыдай парилкасы бар, жана башкасы бар деген эле сөз дагы. Эгерде ошол жерде арам иш болуп, зына иш болуп, арак ичсе арам болот кылган иши. Ал эми достор барып, же болбосо ошол мындай бир эс алганча бир көңүлү жакын туу барып туруп, эркектер өзүнчө олтуруп, мисалы үчүн ошол жерде сууга түшө турган болсо, абреттерин жаап, эч кандай муну арам дегенге болбойт. Бирок бизде сауна дегенде эле ошол сойку кыздар менен ичимдиктин мекени катары элестетип алгандыгына бир кыйла болуп калды. Кудайым ошол жаман түшүнүктөн сактаган болсун бизге. Жылкы, мал, кой ооруса кандай дуа кылат, кайдан тапса болот? Рахмат дейт, рахмат дейт, калганын түшүнбөдүм адам пенде. Жылкы, мал, кой ооруса вет врачка барыш керек, бисмилла деп ошол жерге дем салсаңыз дагы зыяны тийбейт иншаалла. Албетте бул шариятыбызда айтылынган маселе. Анан кийин ошол доктурларга көрсөтүшүңүз керек болот. Кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүп үйлөнсө болобу дейт? Албетте шарият тыюу салат, кыз жигит болуп сүйлөшсө болобу деген маселе боюнча атайын ошондой бир лекциябыз бар. Муну Насат медианын жигиттеринен сурап көрсөңүз болот. Интернетке кирсеңиз же жанагы аржуманын ошол жанагы менин сабактарым болгон жерге келсеңиз, ошол жерде атайын ошол дисктер таратылат бар. Ошол жерден таап алсаңыз болот. Ал ошол кыз жигит болуп сүйлөшкөн арам экендиги, анын зыяндары туурасында кенен кесири баяндалган. Шарият арам болуп эсептелет. Ассаламу алейкум, маңдайга жазган тагдыр дегенде кандай түшүнсө болот дейт? Маңдайга жазган тагдыр деген сөз Кудай таалам сени жаратып туруп, анан ошол сени жараткандан мурда сага ыктыяр берсе, тандоо берсе, ошол тандоо менен ыктыярды кантип
пайдаланып, кандай жыйынтыкка жетериңди алдын ала билип жазып койгон деген сөз боло турмактуу жараным. Чаткалда Идрис пайгамбардын күмбөзү бар, көп жактан келип сыйынышат туурабы дейт. Албетте ката, Идрис пайгамбар чаткалга келгендиги жөнүндө так маалыматтар бизде жок. Ошондуктан ошол жерге сыйынган туура эмес, ширк болуп калат керек болсо, жөн гана тарыхый бир жер катар көрсө бир жөн. Мухаммед Али, Али хан, Самир, Абдулла эркек балага ат койгонго жакшыраак кайсынысы дейт. Сиз Абдулла эң жакшы, андан кийин ошо Мухаммед жакшы, андан кийин Алини коюңуз болот, Самир десеңиз болот, Али десеңиз болот. Эң жакшысы Абдулла менен Мухаммед ушул сиз койгон аттардын ичинен иншаалла. Анткени пайгамбарлар атын койгон бул жакшы маселе, андан сырткары ошол Абдулла койгон пайгамбардын сүннөтүнө туура келет. Менин чоң улум аты дагы Абдулла. Сүннөттөрдү кылбаса күнөө болобу? Сакалды атайын кырып көп болсун деп кооздосо эмне болот дейт? Сакалды кырганды макру деп айтышат аалымдар. Анткени сакалды коюу сүннөт болот. Ана сүннөттү кылбаса пайгамбар шапаатынан куру калат. Ага түздөн түз күнөөкөр болбосо дагы пайгамбар шапаатынан куру калып калуунун өзү канчалык чоң зыян экендигин билсек, анда сүннөттөрдү тынбай аткармак элебиз. Жылкы эти арамбы? Жок, арам эмес. Жылкынын эти чучук, казык, арта, кул жебес, уча, булардын баардыгын тамшанып жей турган чүйгүн оокаттар. Болгону жылкыга муктаж болуп, жихат болуп турган же ошондой бир мамлекеттин эгемендүүлүгүн коргоп турган учурда, жылкыга муктаждык болгон учурда жегинге тийүүсө, анткени жесек баардыгыбыз жок алабыз деген маселе. Бюджеттен жеген акча менен ажылыкка барса болобу? Эгерде бюджеттен уурдап жеп, коррупция кылып, мародерлук кылып, уурулук кылса, анда ал ажылык парз эмес, ал бай эмес, ал колунда акча, элдин акчасы, ага ажылыкка барганга болбойт. Ражаб айы боюнча маалымат айтып бересизби дейт. Чындыгында Ражаб айында Ибни Мажа ривайат кылган даиф хадисте ошол Ражаб айында орзо туткула, мындай-мындай кылгыла деп анан бүгүн мынакей 25-чи май кечинде кээбир адамдар Мираж кечесинде тосушат. Булардын баардыгы сахих хадистерде айтылынган эмес, дагы амал кылууга жараксыз болот. Болгону кээ бир тасаввуфту карманган гана пенделер ошол Мираж кечесин кадыр түндө тосушуп, бүгүнкү түндү, андан сырткары Гайып кечеси деп, андан сырткары дагы бир некелерди айтышып жүрүшөт. Бирок чындыгында биздин китептерде жазылынган маселе Ражаб айы башка айлардай эле ар жуманын дүйшөмбү жана бейшемби күндө орозо кармап, ошондой эле жанагыдай толгон ак түндөр айямил бир деп коет, хижир жылы себеп менен ай санагы менен 13-14-15 күндө орозо кармаган болсо сооп болот. Ал эми кийинки келе турган Шаабан айында орозону көп кармаса, бул албетте пайгамбардын сүннөтүнө туура келет деп мен айтаар элем. Ажеке, мен бир досумду таарынды салгам, эмне кылайын? Кылайын дегенден кийин ыыны жазсаң, андан кийин суроо белгисин койсоң, албетте туура болот эле. Кечир, аны өзүң деле билер экенсин. Таарынтып алсаң кечир, күнөө өзүндө экенин билесин. Кечирим сураганды үйрөн, досум кечирип кой деп туруп, анан сурасаң иншаалла Кудайым кечиргенди насип кылган болсун. Манжыл ата мазарына барып сыйынса болобу? Манжыл ата, Сулайман ата, бул Байтик баатырдын күмбөзү, айтор күмбөз аттуунун баардыгына барып сыйынган болбойт. Жөн эле барып, мисалы үчүн үйдүн жанында күмбөзгө барып, ушул жерде арбактар бар экен, жатат ушул жерде, биз да ушул жака келебиз деп акыреттин бар экендигин ибрат алуу үчүн зыяратка барса болот. Бирок өзүң Бишкекте болсоң Манжыл атага барып, анан тетиги Оштогу Сулайман тоого барып, анан тиги Оштогун бул Байтек атанын күмбөзүнө келип, анан өзүнчө мазарларды кыдырып жүргөнүң бул туура эмес, балким ширкке чейин барып такалат. Хизбут Тахрир менен мусулмандардын эмне айырмасы бар дейт? Мусулман дегенде тиги мяки белгиң жок болот, ишкертүү белгиси, андан кийин жанагы экинчисин эмне дегенде ээн тетир жазышың керек. Азыр саң айтып бере турган болсом, сен ушуну туура жаза албайсың, демек айтып берген сөзүмү деле туура түшүнө албайсың деп ойлойм бир тууганым. Мусулмандардын мектебин курса болобу? Кыргызстанга ошондой мектептер болсо абдан жакшы болмок. Албетте, менден ушуну көп адамдар сурашат, ошол мусулманча мектеп курсак, балдар кыздар бөлөк окуса деп. Азыр эле мына бүгүн Айбек мырза, андан сырткары ошол жанагы дагы бир туугандарыбыз келип, ошол жерлери бар экен, ошол жерге мектеп курсак кандай болот, кантип спонсор тапсак болот деп айтышат. Урматтуу бир туугандар, келгиле, мөөнөт жетти, учур келди, ошол колунда барлар, пикири барлар чогулуп, мусулманга ылайык, мусулмандын тарбиясын бере турган мектеп салганды аракетин көрсө жакшы болот. Мечит салынып атат, мечитти салып атышат. Бирок келгиле, биз мечитке алек болбостон ошол балдарыбыздын жан дүйнөсүнө алек болуп мектептерди куралык. Колуңарда болсо мечитке алек аракеттенбей,
көрсөтүн. Азыр мектептин аракетин көргүлө, себеп дегенде кыздарыбыз менен балдарыбыз өз алдынча окуп, аларга исламий тарбия берген ошол мектептен башталат. Илгери ошол мечиттерде окутуучу дагы мечит мектептин орун аткарчу. Азыр мечит менен мектеп эки ажырап калгандан мечиттерди курдук, бирок ошол эле мечиттин башка бир функциясы мектеп, окуу жай деген унутуп калдык. Ошондуктан келгиле, урматтуу бир туугандар, ошол ашыбар менен башыбарлардын баары чогулуп мектеп салган аракетин көргөндүн аракетин көрөлүк. 6 жашар бала өтсө жерге койду, зыйнаты кандай болот дейт. Эч кандай зыйнат болбойт, жөн эле коюп коет. Ошо менен иншалла бала бейиши кыяматка барганда тенесин бейиштин босогосунан күтүп алат. Ассаламу алейкум, бешим намазына жумуштан бошобой калып жатам, кайсыл убакытта окусам болот дейт. Аракет кылыңыз колдон келишинче таптакыр болбой калбаса, болбой калса, анда убактыңыз болгондо каза кылып окуп берсеңиз болгону. Каза намазы күн чыгып бара жаткан учурда, күн чак түштө, ошондой эле күн батып бара жаткан мөөнөттө окусаңыз болбойт. Калган убактын бардыгында окусаңыз каза намазы жарай берет. Жети токоч жасаганда кайсыл дубаны окуу керек дейт. Жети токоч жасасын деген деле шариятыбыз жок өзү бизде. Эми болгону ошондой. Жетинин бири кыдыр деген сөз бар дагы, жети нан кылып жети адамга берсе, жок дегенде бирөөсүн дубасы кабыл болуп калса деген гана маани келип чыгат. Атайын дубасы жок, кадимкидей эле ушул Кудай таалам тилегенин бер деп эле сурай берсең боло берет. Кыргыз кыргызча, өзбек өзбекче эле сурай берет. Күйөө аялын багыш керекпи? Аялын бага албаса кандай болот дейт. Күйөө аялын багышы керек болот. Бага албаса башы менен жер казыш керек, багала турган болсо алыш керек. Анан бага албай турган эркектер багала турган аялдарга күйөөгө тийип алыш керек болот. Башка эмне деп айтыш керек болот эми? Ассаламу алейкум, геморройдон кан чыкса гусул бузулбайбы? Жок, андан дарат эле бузулат. Андан гусул бузулбайт кан чыккандан. Болгону геморрой болгон ооруган адам ошол эгерде дайыма кан чыгып тура турган болсо, анда ошол геморройдон чыккан кан менен мунун дараты бузулбайт дагы. Бул үзүрлүү адамдардын, себептүү адамдардын катарына кошулуп калган болуп эсептелет. Ажеке, сизге Аллах ыраазы болсун. Чоң рахмат деп элиза. Кудай таалам эл изат кылсын деп атыңызды эл иза коюптур. Кудай таалам эл изат кылган кыздардан болуңуз. Кудайым тукумуңузда жамандык көрсөтпөсүн. Кудай таалам тилеген тилегиңизди берген болсун. Ата сыйлаган авир табат, эне сыйлаган элге жагат дейт. Бул макал бияка жазыптыр же лакап деп айтсак да, бирок бул лакап эмес, макалдардын катарына кошулат. Чындыгында ата сыйлаган авир табат, эне сыйлаган элге жагат. Кудай таалам ата энени сыйлап бейиш болгон Кудай насип кылган болсун. Жең узун кийимдин жеңин түрүп намаз окуса болбойбу? Болот, бирок макруу болот. Себеп дегенде кийим дагы намаз окуйт, кийим дагы тасбих айтат дагы. Эгерде жеңдин кыскасын узун жеңин түрүп алган болсоңуз, түшүрүп окушуңуз керек. Эгерде түшүрбөй окусаңыз, анда окуган намазыңыз макруу болуп калат. Урматтуу бир тууганым, ошондой эле жылаң баш окугандардын дагы намазы бир аз жагымсызыраак абалды тартуулайт. Замзам суусун кайдан алса болот? Рахмат, меккеден аласыз. Меккеге ажылыкка барсаңыз же умурага барсаңыз болот, же болбосо мына ислам дүкөндөрүндө замзам суунун өзүн же уютулган сууну дагы сатып аткандар бар. Билиш керек, замзам суусунун баасы өтө кымбат, ал сатылбайт, анын баасы жок. Бирок ошол замзамды алып келген эмгеги, аны ошол жанагындай идиштерге куйгандыгы желим бөтөлкөлөргө жана башка эмгектерин гана сатышат. Ошондуктан замзам сатат экен деп түшүнүп калбаш керек урматтуу бир туугандарым. Дин жолунда билими жок адам дааватка чыкса болобу? Тилек максат аткара турган суроолорду айтып койбойсузбу дейт. Албетте, дааватка чыккан адам ал үйрөтүү үчүн эмес, динди үйрөнүү үчүн чыгат. Бул даават деген басып жүргөн мектеп деген сөз. Ошондуктан илими жок адам чыкса куп жакшы болот, чыгып ошол жерде илими барлардан аны муну үйрөнүп ошону менен кетет. Мен дагы намазды жаңы окуп баштаган бир туугандарым айтаар элем, дааватка чыккыла анткени атайын медреседе окуй албаган, башка кылбагандар, ошол медресе ошол даават болот. Ай сайын 3 күнгө чыгып турсаңыз ошол ибадатыңызды бекем кылып алган Кудай таалам сизге иншалла чоң мүмкүнчүлүк берген болот. Алла качып үйлөнсө болобу, орозо качан? Рахмат дейт. Орозонун качан билерин Кудайым билет. Биз болжолдоп атабыз, 28 июндун аяк биягында болот деп, бирок ошого жакындаганда дагы айды карап айтаарбыз. Эгерде ай карагысы келишсе, анан алла качып үйлөнгөн арам. Шарият бул нерсеге тыюу салат. Кыргыздын салтындагы алла качуу, төө чечмей, кыз кылмай дегендердин баардыгы арам болуп эсептелет. Азыр ымыркай балдарды прививка кылдырбай жатышат, сизди айтты дешти.
Ооба, мен дагы айтып атам, башкалар айтып атат, чындыгында бул прививка эмдөөнүн зыяндары бар экендигин интернетти карасаңыз толтура турат. Ушул эле Манас чаңырыгынан Түшүнүк деген теледолбоордон ошол Шайлообек агайыбыз да чыгып өтө жакшы баяндап айтып берди. Анан бул боюнча чындыгында ислам ааламындагы бардык окумуштуулар, ислам аалымынын аалымдары талаш тартыш маселеде пикир бир бетке жыйынтыкка келе элек, ошол келерге жакындап калды деп мен айтар элем. Айрыкча 4 айлык болгондо сайылынган эмдөөлөрдөн балдар судороге деген ооруга жолугуп калып калтыратма безетке болуп ооруп калып атат. Кудай таалам ушундан сактаган болсун. Чачты төбөгө байлап жолук салса болобу? Аялдардын төбөсүнө чачын тоголокто ороп алганына шарият тыюу салат. Аны ошол желкесине түйүп төмөнүрөөк кылып жаркасына өрүп таштап алгандыгы макулураак болуп эсептелет. Ал эми эркектерге чачтан да узун койгонго болбойт, уят болот, шерменде болот. Кудай таалам аны күнөөлүү деп жазасын берет. Шариятта донор болуп кан тапшырса күнөө эмеспи? Сооп болот. Кудайым сооп берет иншалла, бирок ошол берген каныңды сатсаң арам болот. Адамдын денеси ал эмес, кыркып кыргып жүргөн тырмагын дагы саткан шарият боюнча арам болуп эсептелет, урматтуу бир тууганым. Ал эми муктаж адамдарга, жардам адамдарга албетте кан берип донорлук кыла турган болсоң, анда сен сооптуу ишти кылган болуп эсептелесиң. Менин атым Зинат, мусулманчылыкта мааниси кандай? Эми азыр сага жооп берсем, анда кыргыздын бардык ушул жерге суроосун берсе, эшмет ташметте отуруп мен шариаттан ат жоронго өтүп кетем. Бирок айтам, бирок кийинкилерге жооп бербей, Зинат дегенин аты сеники, Зинат кооздук жасалга деген сөз. Сулуу болсун. Бүтүндөй адамзаттын астында, адамзаттын жанында аял затынын калындай болуп, Зинат кылып сулуулап турсун деген сенин атыңдын мааниси бар. Ажыга карыз алып барса болобу? Жок, карыз алып катын алса болот, карыз алып катын ал, катын жанга калат, карыздан кутуласыз деп, бирок карыз алып ажыга барса болбойт. Бир гана учурда, мисалы үчүн президент деп коебуз же спикер деп коебуз, илгерки убакыттагыларды султан деп коюшчу, эгерде айтчат аалымдарыбыз ушундай бир чоң кызмат иштеген ражылыкка барганда булар өзүнүн акчасына барышпасын себеп дегенде, өздөрү канча адал иштесе деле баары бир анча мынча арам аралашып калган болушу мүмкүн, ошолор карыз алып барсын деп айтышат. Ал эми башкалар жок, карыз албасын. Ассаламу алейкум, сизге Аллах разы болуп бардык жакшылыкты насип кылган болсун, бакыт дейт. Эми бардыгы үчүн деп тилек тилеп отура берсек, анда күн чыгып таң атып батып ошентип отуруп намаздан дагы калып кетебиз. Менимче ошол жанагыдай суроолорубузду маанилүү айтсак, ал эми дуа кылганда баардыгыбыз бири бирибизге иншалла дуа кыла беребиз. Бакыт сиздин дагы Кудай таалам тилеген тилектериңизди жазбай берген болсун. Күмбөздөргө барып зыяраттардын пазилетин айтып бересизби дейт. Зыярат менен зааранын айырмасы бар да, урматтуу бир тууганым. Анын пазилети ушунда, ошол жанагыдай зыярат кылганда барып, о Кудай таалам, ушул жерге адамдар жатат, биз да ушул жака келебиз, Кудайым булардын күнөөсүн кечир, бейиштин өрүн бер, биз да ушул жака келгенде биздин келе турган жерибизди жеңил кыл деп дуа кыласын, кабырга сыйынбайсын, колуңа келсе Куран окуп багыштайсын. Бирок шарт эмес бир кабырды издеп барыш, Манжыл атага башка жака барып, ошол үйүңүн аркасында кабырга барып деле зыярат кылсаң боло берет. Аялдар мазарга чыкса болотму дейт, бул өзбек тилиндеги кат экен. Бир тууганыбыз айтыптыр, ооба, бирок ошол маркумду койгондо болбойт, андан башка убакта өзүнүн махрамдары менен барып көргөн болсо, аны шариятыбыз четке какпайт. Күнту нахайтукум ан зияратил кубури фазуруха фа иннаха тузаккиру бил ахира деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Мен силерди кабырларды зиярат кылгандан тыйдым элем, азыр эми тыйбай калдым, барып зиярат кылгыла, кабырлар силерге акыретти эстетет деген пайгамбарыбыздын осуяты бар. Саламатсызбы, боюнда барда орозо кармаса болобу дейт. Аны доктурдан сураш керек, эгер доктурларыбыз болбойт десе болбойт, болот десе болот. Ичкиликти токтотууга жардам бере аласыңарбы дейт. Ошол аласыңарбы дегенди токтотуп аласызбы же аласыңбы деп сурасаңар, аласыңарбы деген кыргыздын сөзү эмес, бул ошол орустан келип калган сөздү кыргызчага бузуп, аласыңарбы, бересиңерби, тиесиңерби, жейсиңерби деп, ушунда же сен эмес же сиз эмес орто жолдон чыккан бир кыстеке сөздү колдонгонду койгул, урматтуу бир туугандар. Аласызбы же аласыздарбы айтышында, аласыңарбы дегенде кандай, эмне деген сөз бул? Сизби же сен деген сөзбү?
Айтор мындай бир ар нерсенин өзүнүн ээ чени менен болуш керек. Албетте Кудайдан башка эч ким ага себеп боло албайт, бирок дуа кылсаңыз Кудайдан ошол дубаңызды иншаалла себеп кылат иншаалла. Намазды касыр окуганга асыр жашамак туса киреби, намазды касыр окуганда бешим намазы, асыр намазы, куптан намазы гана касыр окулат. Төрт рекетти парздар эки рекет окуп, ал эми сүннөт намаздар толук окула берет. Ал эми багымдат менен шам намазы жана витир намазы кадимкидей окулат. Кээ бир апендилер витир намазын шамга окшошуп калат деп төрт рекет окуп жүргөндөр дагы бар, ал туура эмес. Ошол шам намазында эле үч рекет витир важип окулат. Биздин операторго шам намаз жагып калганбы? Ушул суроону кетирбей турат баятан бери. Же асыр жагып калганбы же шамдын убагы кирип атат деп атабы? Айтор асыр окуп бүттү, шамдын убагы жакын калды. Хижап кийип жүргөн кыздар жаман иштерди кылып жүрөт, ошолорду урушуп коесузбу дейт. Азыр негизи мындай да урматтуу бир тууганым. Мен дагы көп угуп жүрөм, жолук салынган кыздар зына иш кылышат, жолук салынган кыздар, хижапчан кыздар андай кылат, мындай кылат деп. Андай эмес, андай эмес. Ошол кээ бири чыгып аткандыр. Кояк сага менен жүз дейт, миң кыздан бирөө чыгып аткандыр. Анан ошону эле сен айтып жарыя кылып чыгалба да, хижаптын бардыгы эле жоруктун баран тиген жок да, кыргыздын кыздары сойку десең да, сенин апаң дагы сойку болуш керекпи, сенин чоң энең дагы сойку болуш керекпи? Жок, андай эмес урматтуу бир тууганым. Кыргыздын баары алкаш, сен да алкаш болушуң керекпи анда? Ошон үчүн жорукчан кыздар ушундай жүрөт, андай жүрөт десе эле бардыгын жаман көрүп албаш керек. Садагаң кетейин жорукчандардан, ошолор Айша энебизден, Умму Кульсум энебизден, Фатима энебизди сүннөтүн карманып, Аллахтын буйруган парызын аткарып, алар жолу салынып атышат. Жолу салынган кыздарга сыймак, сыймык көрсөтүп, аларды даңктап, аларды макташыбыз керек. Анан кээ бир жолу салынып алгандар жаман жолго түшө турган болсо, анда сен эмнеге алар менен жаман жолго түшүп атасың? Сен эмнеге көрүп атасың ошолорду? Ошону дагы билиш керек да. Туура булго бир парызын аткарып жолук салыныптыр, күнөөкөр болуп аттыр. А сен башка бир парыз аткарып койдуңбу? Сен намаз окуп койдуңбу? Орзо тутуп койдуңбу? Ооба, намаз окуган сакал койгондор деле ушак айтып уурулук кылгандары бар. Бирок Кудайга шүгүр, бир бала аткарып атыптыр, экинчиси эми колу бошой эле экен деп айтабыз. Бул деле бирөө аткарыптыр, жолугуң салыныптыр. А калган сен токтотуп койбойсуңбу колуңан келсе? Ал деле сенин бир тууганың го. Анан жолукчандар андай мындай деп оозуң каалаганда чоюп сүйлөйсүң. Анын туура эмес сенин бир тууганым. Ажеке энесине кызы айтышып тилин укпай атса күнөө болобу? Күнөө болот. Кыз энеге бала атага каяш айтпаш керек. Дудук болушуң керек, кулагың керең болуш керек, керек болсо көзүң көрбөй калыш керек атене сүйлөп аткан учурда. Мусулман мырзалары менен агентство аркылуу таанышсак болобу? Атайын ошондой нике агенттиктеринде таанышсаңыз болот. Анан жөндөн жөн эле агентке кирип алып эле таанышып атсаңыз албетте шарият муну туура эмес деп табат. Көп күнөө кылдым, күнөөмү кантип жуусам болот? Аябай кыжаалаттамын дейт. Тоба кылыңыз, тоба кылыңыз. Тобанын шарттарынын биринчиси ошол күнөөдөн суурулуп чыгып, андан кийин ошону такыр кылып таштап, анан чын ниеттен тоба кылсаңыз, иншалла Кудай таалам күнөөңүздү кечирет. Негизгиси кайра кайтып барбай тургандай болгондой ниет кылыңыз урматтуу бир тууганым. Акчаны банкта чогултса болобу дейт. Эгерде масыңа салып чогулткандан же болбосо жана үйдөгү банкага салып чогултканга батпай калып, же ошондон коркуп өрттөп кеткен же уурдап кеткенден өтө чындап корко турган болсоң, анда банкага салып сактасаң болот. Бирок ошондо дагы банк берген акчанын жанагындай пайызын, депозиттерин алганга болбойт. Аны алып туруп жалпы мусулмандарга керектүү жерге иштетип жиберсең туура болот. Атам каза болгон ошого аграда кылса болобу дейт. Аграда дегениң бул сен жанагы тосмону айтып атсаң керек. Эгерде жалпы мазардын тосмосу болсо, анда кичинекей тосмо кылгандын кереги жок урматтуу бир тууганым. Эгерде мал кирип тебелеп аткан болсо, анда ошол ылайыктуу кылып аграда кылып койсоң болот, башка жердин тосмосу жок болсо. Бирок кийин жалпы мазарга аграда болгондон кийин ошол аградан алып үйүңө барып тооккана кылып аласың. Мусапырга намаздарды жамаат кылып окуса болобу? Болсо шарттары кандай? Мусапыр мусапыр менен имам болуп окуй берет, же мукимге деле уюй берет. Айырмасы жок, кадимкидей эле болгону. Бир мечитке барсаңыз, сиз мусапыр болсоңуз, ал жерде адамдар толук окуп аткан болсо, ошол жамаатка уюгандыгы үчүн сиз дагы толук окуй бересиз урматтуу бир тууган. Эгерде имам мусапыр болуп уюган адам мусапыр эмес болсо, анда мусапыр имам эки рекет салам бергенден кийин, белки мухим адам туруп толуктап окуйт.
Манас айткан харам эмеспи? Жок, ким айтты харам деп? Манас айткан харам эмес, бул биздин улуттук байлыгыбыз, биздин даңктана турган, сыймыктана турган бир табелегибиз, аны айткан күнө деп айткандын өзү күнөө болуп турмат деп. Болгону кыргыздык духу жок, кыргыздык руху жок. Ошол башка элдин суусун ичип калгандар, башканын нанын жеп калгандар, башка жерде шамалын жыттап калгандар гана ошол биздин калпагыбыз менен манасыбызды, тилибиз менен дитибизди, кымыз менен беш бармактын баркын биле албай турганым. Ага атайын сатылган топурак жесе болобу? Намаз окуйм, боюмда бар, талгак болуп жатам же арамбы дейт? Жок. Атайын жана күл бото деген топурак жесеңиз болот. Ал топурак эмес, болгон топурактан жерден чыккан ушундай бир кен байлыктарынын бири. Кудай таалам төрөтүңүздү жеңил кылган болсун. Чубак ажы, Аллах сизден ыраазы болсун деп, Ноо кен элинин атынан Тайыр ажы дейт. Тайыр ажы, Аллахым ыраазы болсун сизден дагы. Жакында Ноо кенде ошол Шамсуддин докторубуздун атасы өтүп кетти, Яхияжан Мырза. Кудай таалам ошол кишинин дагы жаткан жерин бейиштен кылсын. Андан сырткары мына Оштогу ошол жанагы Султан деген Украинада имам болуп иштеп жүргөн досубуздун атасы Закария Дамбылда өтүп кетти. Бул киши Бухари мечитинен окулуп коюлду. Кудайым бул кишинин дагы жаткан жерин бейиштен кылсын. Жалпы Нокендиктерге жана Нокен нар жагындагы Базар Коргон, Сузак бер жагында таш көмүр ошолордун баардыгына Кудай таалам чоң салам жеткизген болсун. Саламатсызбы? Шам жагып үйдү тазалаган болобу? Эгерде шамга жанагыдай бир атыр жыттардан кошуп койсоң, ошол жыт аркылуу тазаласаңыз болот. Бирок шам жагып, от жагып тазалаган шарыятта ширк болуп эсептелет. Мен пиво заводко иштем, орозо кармасам болобу? Орозо карма, пиво заводтон чык, сен лимонад иштеген заводко кирип кет же шоро чыгарган жанагы табылды агайга бар, ошол жака ишке кирсең анда жакшы болот. Бирок орозонун асти калтыра урматтуу бир тууганым. Деги эле пиво ичкен ушулардын баардыгы шарият четке каккан күнөө деп эсептелген иштердин катарына кошулат. Кудай таалам ушундан сактаган болсун. Баласыз үй бүлөгө баласын берсе күнөөбү дейт? Күнөө болот. Бага албай калсаң ошондой берсең болот. Бирок тууп эле эме деп бере болсоң токтун жумурткасы бала деген андай эмес. Ар ким баласын өзү караш керек, ар ким баласын багыш керек. Анан кийин баласы жокто сабыр кылыш керек. Кудай таалам аларга да берип калар. Кудай таалам баардыгыбыздын тилеген тилектерибизди берсин. Кудайым жакшыга шерик кылсын, жамандан алыс кылсын. Мына эртең жума күнү иншаалла Өзгөн шаарында Мекке шаарынан келген менин өзүм жеке устазым, устаз доктор Мухаммад Саид Бухарий атайын үлкөн бир адем мечит куруп атат. Кудай таалам ушул мечиттин ачылуусу аман эсен болуп, ошол мечитте көптөгөн жакшы сабактар болуп, Кудайдын хидаяты болгондугун Кудай таалам насип кылган болсун. Ошондой эле Кудай таалам баарыбыздын тилеген тилектерибизди берсин. Жакшыга шерик кылсын, жамандан алыс кылсын. Овас ома тайбас таалай берсин. Кудай таалам замзам ичи ошол замзамдан ичкене ниет кылып ошону менен карызы барлар карыздарынан кутулсун. Кембагалдар байысын, байлар андан арага кетсин. Кудай таалам перзенттерге перзент берсин. Карызы барлар карыздарынан кутулган болсун. Кудай таалам адашып кеткендерге хидаят берген болсун. Алыс жерде жүргөн уул кыздарга, эже карындаштарга адашып башка жолдо жүргөндөргө Кудай таалам хидаят, тавфик, инсаптуулук берген болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته